Ассалому алейкум, Ош Кабар Ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер чабандестер! Биз бүгүн ноокаттан салам айтабыз. Тактап айтканда, Кеңеш айылдык аймагынын Кызыл Аскер айылында турабыз. Кызыл Аскерден жакшы өспүрүм кунан сатылат экен, сиздерге маалыматын жеткирип өтөбүз. Бизден алыстабаңыздар, лайк басып, бөлүшүп коюңуздар, туугандар. Ушул кунан, өзүңүздөр көрүп турасыздар, курч көрүнөт. Дене мүчөлөрүн тартабыз, болгон маалыматты сиздерге жеткирип өтөбүз. Ээси менин жанымда турат, маалыматты берет буюрса. Мына өспүрүмгө лайк болсун, эскерте кетебиз, дыйкандардан сатылып жатат. Бизден алыстабаңыздар. Токтотчу, эми мындай жакыныраактан кармачы. Токтой, беракты каратып алсаң дагы жакшы болот. Жакын кармай бер, эми жакыныраак, кыска кармай бер. Алмаз, ассалому алейкум. Алейкум ассалам, ака, кандайсыз? Жакшыбы? Ден соолугуң жакшыбы, иштер жакшыбы? А, шүкүр. Өспүрүм сатууга коюлду буюрса. А, өспүрүм сатууга коюлду. Өспүрүм дегишке, эми бул бияка бурсаң, мындай тавролорун дагы көрдүм азыр. Ооба, тавролору дагы бар. Тавролору менен 10-20 дейт, ошондо кунан экен да. Кунан жакшы болот. Төрт казыгын дагы тартайлы, колго жоош эле, кабак кашы жайында го. Бул эми кайсы жердин өспүрүмү? Мына көкүрөктөрү дагы жайында экен, э? Ооба, көкүрөктөрү дагы бар. Сынына сөз жок, сыны сүрөт экен жаныбар. Сыны сүрөт. 10, биягында 20 экен, э, жан башы? 20 деген тавросы бар. Породасы кандай эми, кайсы конзаводдуку бул тавро? Бул өзү Бишкектен келген да. Бишкекпи? Конзавод Бишкек. Кулун да Бишкектен келген эми. Кулунун алып келинген. Дыйканчылык дедің, э? Дыйканчылык. Соолар толуп тур. Азыр бул азобу же мингиби? Минги. Мингиби? Ооба. Мына ойноктоп туруп турат экен да үйдө эле, э? Үйдө турат, кичине кыйын керек болуп. Акча керек, сатыш керек. Керек. Наракка бастыра бергү эми, мындай басыгын дагы көрүңүздөр. Мына ойноктогон жаш өспүрүм, мына чаткаяктарын дагы көрүп турсаңыздар керек. Карчыга немелери бирдей, төрт казыгы бирдей экен, э? Казыгы бирдей алда. Квадрат нерсе экен. Ойноктогон өспүрүм. Күлүктүү кандай бул, чабылганда скоросттору кандай? Көзү айтып эле турат да, сыртына чыгып турат. Териде турат, ден соолугу мындай айтпаса дагы. Солугу терде турат. Ден соолугуна жооп, мындай. Солугуна жооп. Кыска кармачы эми, буту колун жакындан тартайлы. Ишик мен жакка караткын. Уба эмелери жокпу? Кыска кармай, түбүнү. Ооба, андай нерселер жок. Бою канча чыгат, бою? Бою 1,65 да. 63, 65. 60-65тин аралыгында. Ооба. Көрүңүздөр, туугандар, жаш өспүрүм издегендерге. Муну мындай үстүнө чыгара береби азыр? Ооба. Бир чыгып көрсөтүп койбойсуңбу мындай минип? Мынакей, көрүңүздөр, даяр минилүү, үйрөтүлгөн экен. Көрүп турасыздар. Энчиге алынган экен да бул жаныбар, а? Энчиге алынган нерселер. А, минсең өзгөрөт экен, а, бул кайра баягындай ойноктобой эме кылып. Жубак нерсе. Кайтара бер. Даяр минилген кунан издегендерге, энчиге алынган, мына конзаводдон келген, Бишкектен дедің, э? Ооба. Чаткаяктарын дагы көрүңүздөр, туугандар, мынакей. Кайтара бер, буяка кайтарып. Кулунун да келди дедиңби? Кулун да келген ушу 7-8 айда. Туяктарыны, мына дене мүчөлөрүн тартабыз эми өспүрүмдүн. Эми бул өспүрүмдүн баасы кандай болду, Алмаз? Эми баасы конзаводдон кандай акчага келгени бар билет. Таза кандуу нерселер жакшы чыгат. Таза нерсе. 6000 доллар деп коебуз. 6000 доллар. Ооба. Кеми болот, э? Кеми болот. Сүйлөшүүлөр болот. Сүйлөшүүлөр болот. Сүйлөшүүлөр жүрөт экен, туугандар. Мына көрдүңүздөр, көңүлүңүздөргө туура келип жаккан болсо, номерлерин дагы айтып өтөбүз. Номерлериңи айтып өтсөң. Номерлериңи, Алмаз. 72. +996 772 менен 77. 77. 13 93. 13 93 номери менен байланыссаңыздар болот, туугандар. Telegram, WhatsApp иштейт, э? Telegram, WhatsApp иштейт. Биз ушуну менен чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Саламатта калыңыздар, лайк басып, бөлүшүп коюңуздар, туугандар.